Python тилинде while цикл деген дагы бар. While цикл for циклден айырмаланып, бир шартты текшерет. Могул жерде жазылгандай, ал шарт true болуп турса, чындык болуп турса, иштей берет да. Анан ал шарт кандай бир жол менен false болуп калса, анда токтоп калат. Ал false болуп кал деген логиканы ошол могу while циклдин ичинде жазып койсок болот. Мисалы, маселе: 0дөн 5ке чейинки сандарды экиге көбөйтүп, алардын баарынын суммасын чыгарышыбыз керек. Мисалы, сумма барабар 0, for num in range 1ден 5ке чейин деп, жанагындай эле чыгарып кетсек болот. Сумма плюс num көбөйтүлгөн эки. Жанагы мисал көрсөтпөдүм беле, анда текст менен иштегенбиз, мында сумма менен иштесек болот ушундай кылып. Бирок кээде шарт чындык болуп турганда, могу while эмне үчүн керек? Ар дайым чындык болуп турса, токтобой иштей берсин дейбиз да. For цикл менен мындай колдонуу мүмкүн эмес. While'ды дайыма чындык болуп турсун деген мен азыр сизге жакшы мисал келтире албайм, бирок жөнөкөй мисалдан баштайлы. Могул эле for цикл менен жазылганды while цикл менен аткаралы. Ошондо биз биринчи current number деген бир өзгөрмө түзүп койдук, ошо 1ден баштайбыз да. Анан сумма, ушул суммага биз топтой беребиз. Анан айтабыз: 5тен кем болсо, могу current number, учурдагы сан 5тен кем болсо, анда ушул цикл иштей берсин дейбиз. Ал циклдин ичинде логика мындай болуп атат: могу суммага азыркы санды аласың, ушул азыркы санды алып, аны экиге көбөйтүп, анан могу суммага ошону кошуп кой дейбиз. Анан current numberди 1ге жогорулатабыз, ошо 1ден 5ке чейин. Ошондо эки болуп калат. Кийинкиси эки болуп калды. Ал эки 5тен кичинеби? Ооба, кичине. Андай болсо, могу чын болуп турат, шарт дагы эле аткарылып атат. Шарт аткарылган үчүн бул цикл кайрадан иштей берет. Учурдагы санды алабыз, эки болчу, аны экиге көбөйтөбүз, сумма кошуп коебуз. Анан могу эки болчу, азыр эми үч кылабыз. Үч кылдык, кайра келип текшеребиз: ал үч 5тен кемби? Ооба деп, ушинтип жүгүрүп жүгүрүп жүрө берет. Анан 5ке жеткенде, могу current number 5тен кемби дегенде, жок дейт. Анда бул бүтүптүр деп, бияка келет. Келиңиз, эми ушул мисалды код түрүндө жүгүртөйүн. While, биринчи whileга чейин current numberди cur деп эле коеюнчу, 1 болсун. Сумма деген бар, ал 0 болсун. Анан while current number 5тен кем болсо, анда сумма, сага азыр могу нерсени кошобуз. Эмнени кошобуз? Current numberди көбөйтүлгөн эки дейбиз, анан ошону кошуп коебуз. Анан current сага 1ди кошобуз. Ошол цикл аяктагандан кийин print сумма дейбиз. Келиңиздер, алты кылабыз, жана 15 болчу. Биринчи иштетебиз, моундан чыгалы. Так, иштетип көрдүк, 30 болот экен. Бул көбөйтүү да, көбөйтүү 30, туура. Эми бул туура иштеп атабы, жокпу деп текшерип көрөбүз. Негизи эле бул кандай иштеп атканын көрүш үчүн ошо F5ти басып коелу. F5ти бассак, кадам кадам менен иштетип көрсөтүп берет. Текшерүү жүрүп атат. Азыр 1 экен, 1 алтыдан кемби? Бул текшерүүнү өзүбүз күбө болсок болот. Могуларды алып таштайын. Могу watch дегенге кошобуз: current алтыдан кем болуп атабы депчи. Бул дебаггер бияка токтогон үчүн могу currentти бияктан көрө алат. Current чын болуп атат. Анда могу сумма азыр 0, current көбөйтүлгөн эки. Бул көбөйтүлгөн эки эмне болуп атат? Эки болуп атат. Анда кеттик, сумма ошондо эки болуп калды. Current азыр 1 болчу, азыр эки болот. Мына, current эки болуп калды. Бул экөөнү, current өзү эки болгон үчүн, аны экиге көбөйтсөк, төрт болду. Төрткө могу сумма кошулат азыр, төрт, алты болуп калды. Анан current азыр үч болду, төрт болду, current азыр беш болду. Могу алтыга жеткенде токтойт, могу сагыштыруу жүрөт да. Мына бери азырынча беш, алтыдан кем болуп атат, ошон үчүн могу true болуп атат. Эми false болуп калды, шарт аткарылбай калды. Могу жер шарт аткарылбай токтоп калды. Могу цикл токтогон үчүн могу циклдан чыгып кетти, анан бериге келип калды. Анан ошентип токтоп калды. Жүгүртсөк, андан ары жүгүртсөк, 30 болуп калды. Күчкө салып, break деп токтотуп салсак болот. Эки бойдон калып калды. Мына, цикл аткарылып баштады, көбөйтүлдү эки, анан тиги болду. Анан могу break деп токтотуп койсок, циклден чыгып кетти да, бияка келип могу print болуп калды. Кандайдыр бир шартты мындай кылып салсак болот: while true деп салсак, бул жүгүрүп, кечке жүгүрүп жүрө берет, эч токтобойт. While true, print hey деп салсам, бул могул жака эч качан келбейт. Могу true болгон үчүн могу аткарылып, кечке иштей берет бул программа. Мына, кетти, бул токтобойт, көрдүңүздөрбү? Муну анан бияктан мынтип токтотуп салыш керек болот. Бул жерден болсо break деп койсок, бир жүгүрүп келип, анан токтоп калды да. Ошон үчүн этият болуңуздар, while циклди иштеткенде ошентип токтобой калышы мүмкүн. Токтобой калганда кээде редактор катып калышы мүмкүн, компьютериңиздер катып калышы мүмкүн. Аны компьютерди өчүрүп, кайра жандырыш керек болот.